Assalamu alaikum cemaat. Bugün 20 sayıncı yanvar 2024. yıl. Özgün mal pazarındayız. Birinci sene ekim gelip durduk onlar şu. Cumasında bir yolu şu zirde adamlar tüm saat 12 birden başladı. Bir gün morundacı gelip sola kılışın şu zirde gelişedi adamlar. Pazar Özgün mal pazarı de batağı alıska gitken. Buzağı Talas Bişkek'ten, buzağı Leylek'ten gelgen çok mal pazarı var. Şu mal pazarı da şu mal pazarda soda kılgan adamlar için, kardarlar için bir şartta jakşırtıp daha da olsa hareket kılsa bol boy bu degen bir soru o da. Degenim mal pazarda neçe ötülü bardak birinciden. Hem mal pazarda öyle can koyu verse kulağı bol boy bu degen bir neyse. İkinciden şu cüge tünü adamlar 3-4'ten başlayıp soğuda başlayıp karangı kimdin telefonun carıkları mı yani fanarikleri mi yani şimdi baya bir bunda çatken de temsil edip yürümeydi ama şoka karavastan tergili kılam deyip gelgen adamlar hoşunca adam bir pazarın administrasyası böylece bir базарга тешелүү жактарбы бир сураныч талап жалпы элдин атынан эл деле ушуну кааласа керек бир жарыктарды жакшылап коюп жумасына бир күн бул жерге келген койлордун саны менимче бир 2000-ге жакын болуп болуш керек кой базардан биз бар деп коебузбу базарга кирген акысы 50 сомдон эми өзүңүздөр көбөйтүп көрүңүздөр şu pazardan düşkün girişinden bir azın olak böyle günü şu pazarga candandırıp kayra çaptap anan ne olur dedi ki şimdi paraya da geldirse başka memleketlerin jakşı bir mal pazarında ev olup jakşı bolsa o degen bir tilek de bayağı jamgır gündörü çıla gündörü bu jaktan şu al menen aralaş öyle mal olup dürüyorsun. Эми көптөгөн адамдардын тиргилиги айыл элинин жашоосу ушу мал базары менен байланышкандан кийин бир аз болсо дагы мисалы адамдарды малдан бөлүп могу катары мисалы клетка болсо бир бөлүгүн клетка кылып бир бөлүгүнөн тротуар кылып ушундай бир иретке келтиргенге аракет кылса деген бир тилек адамдар мондай клеткаларды алып келип өздөрү коюшуп ушинтип базар болот. Азыр таңкы саат 7 болуп калды. 7'de мына ушундай көрүнүш. Бул көрүнүш ушул саат 3-4'ten башталат. Ушул адамдардын кайрылуу үчүн кичине аракеттер болсо деген кайрылуу же болсо бир тилекти айткым келип атат. Ким кандай түшүнөт? Комментарий менен бөлүшсөңүздөр болот, ойлоруңуздарды жазсаңыздар болот. Чындап эле ушул бизге керекпи? Ушундай шарт түзүү. Ат базар, кой базар, уй базар жактар деле ушундай. Ушундай бир иретке келбеген көрүнүш тогондор. Былтыр жазда болуш керек ушу Акылбек Жапаров Сокловдун мал базарынан неме кылып анан кийин мал базарлар бүт оңдолсун деп указ чыгарса керек ушул көрсөтмө берилген. Ошолдон кийин бир аз оңолгон иштери неметип тротуар болуп шагылдар төгүлүп кичине жолдорго бирок дагы дагы болсо мына өзгөн базарынын мал базарынын статусу көтөрүлүш үчүн дагы да бир өнүгүш үчүн ушундай бир салымдар кош бир жеңил эле иштерден болсо керек деген ойду айткыбыз келип атат тогондор. Кимде кандай ойлор бар мал базарлар тууралуу бөлүшсөңүздөр болот, айтсаңыздар болот. Балким кимдин бир тааныштары ушул нерсени көрүп калат, тиешелүү адамдар. Ошондой тогондор. Видеонун аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз.